жол тармагына келген жаңы техникалар аймакта өз ишин баштады. Буга чейин чыкылдаган суукта жолчулар инерттик материалдарды кол менен сеп, азап тартып келишти. Жаңы келген техникалар кум шагыл аралашмасын өзү сеп, жолчуларды бул түйшүктөн арылтты. Номери 41-чи жол тейлөө мекемесинин айдоочусу Мукаш Османкулов бул тармакта 20 жылдан бери эмгектенип келет. Айтымында буга чейин айдаган техникасынын эскириги жетип, 2 күндүн биринде бузулуп, жолдо калган учурлары көп болгон. Жаңы келген техника көптөгөн ыңгайлуулугу менен айдоочунун түйшүгүн жеңилдетти. Ичи жылуу иштеген бир момент астын кырып кете берет, артынан чачып кете берет. Бузулгандар да жок, кудай бүрсө жаңы болуп. Мурун эски болуп. 2 күн биринде эле бузулуп кичине бара болчу элек. Азыр жаңы техника болуп ишибиз ылдам жүрүп атат, кудай буюрса. Бир учурда эки жумушту бирдей аткарган техникалар кышкысын облустун ири жол каттамдарында ашууларда иш алып барат. Ал эми жайкысын жол куруу иштерине тартылат. Мурун 10 ишлеп 10 километрди чачсак 4-5 саатта чаччубуз. Азыркы учурда бир техника менен 1 саат жетпей 10 километр жолду патрубка кылып карын тазалоого мүмкүнчүлүк болуп атат. Атайын кабинанын ичинде жойстиктер болот, бир гана киши иштетип турат аны. Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасынын Нарын облусундагы филиалы 2023 жылы 38 даана жол курууга ылайыктуу техника менен камсыз болгон. Алардын басымдуусу жол курууда түйшүктү жеңилдетет. Буга чейин техникалар, жаңы техникалар келгичекти биз арендага алып иштетчүбүз, акча каражаты көп сарптачубуз десек болот. Бул жаңы келген техникалар менен иштөөгө мүмкүнчүлүк шартыбыз аябай жакшы түзүлүп атат. Эске салсак, 2023 жылы Нарын облусу боюнча жалпы 30 чакырым жол оңдоо пландалып, ал толук аткарылды. Анын ичинен калаанын ички 32 көчөсүнө асфальт басылды. Тармакта быйылкы жылга жасалары мерчемделген иштер арбын. Жол тейлеген жаңы техникалардын келиши менен Нарындагы жол тейлөө ишканасынын автопаркы 42 даана техника менен толукталды. Нуруз Абылаев, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары.